Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. Кайтарым байланыш. БКМ контракт 3-8 тайпасы. Предмет: баланы мектепке даярдоо сабагы. Окутуучу: Досалиева Мунайым Молдалиевна. Студент: Калмырзаева Гулиза. Үйгө тапшырма: айлана чөйрө менен тааныштыруу программасынан бир темага план конспект, ошол сабакка даярдалган көрсөтмө куралдар, видео материалдар. Тема: деңизде жашоочулар, балыктар, аквариум деген эмне? Балдар, бүгүн биз балыктар жана аквариум жөнүндө сабак өтөбүз. Балдар, бул сүрөттөн биз эмнени көрүп турабыз? Ооба, булар балыктар. Силер балыктарды көргөнсүңөрбү? Алар кайда жашашат? Азаматсыңар, балыктар сууда жашашат, сууда сүзүп жүрүшөт. Силер балыктын кандай түрүн билесиңер? Азаматсыңар, тегерек, сүйрүү, чоң, кичине жана башка ар кандай түстүү балыктар бар. Биз балыктарды кантип багабыз? Аларга атайын идишке суу куюп, балыктарды салып, жем берип багабыз же болбосо атайын аквариумга салабыз. Аквариумда, балдар, балыктар ыңгайлуу жашоо үчүн атайын шарт түзүлгөн. Силер аквариумду билесиңерби? Аквариум деген бул атайын балыктар үчүн жасалган ыңгайлуу идиш. Аквариумдун дагы ар кандай түрлөрү болот: чоң, кичине, орто. Балыктарды биз кантип азыктандырабыз? Аларды биз ар кандай дары чөптөр менен жана өздөрүнүн жемдери менен багабыз. Балдар, биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Үйгө тапшырма: балыктардын сүрөтүн тартуу. Өзүңөр каалаган балыктын сүрөтүн тартып келесиңер.